Бүгүн 3 март Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында айтылуу кудул Жаныбек Алыкуловдун жаркын элесине арналган кудулдардын кечеси орун алып жаткан чагы. Кече аябай кызыктуу өтүп жатат. Себеби дегенде бүгүн элдин маанайын көтөрөйүн деп келген кудулдардын эмгеги гана эмес, куйкум тамашалары дагы эбак элдин жүрөгүнөн орун алып, аларга сиңип бүткөн адамдар. Анда бул кеченин үзүмдөрүнө биз менен кошо күбө болуңуздар. Маркум кудул, парадиз жана ырчы Жаныбек Алыкулов тирүү болгондо быйыл 60 жашка чыкмак. Кудулдун жаркын элесине арналган бул эскерүү концертте Шорпо агабыз менен убагында бир сахнада пародия аткарып, дос, курдаш болуп жүргөн сахналаштары жана өнөр адамдары болду. Концерт күлкүгө бай болду. Келдибек Ниязов баш болгон кудулдардын тобунда, андан сырткары Абдылда Иманкулов, Жамбыл Камчиев, Рахман Разыков, Куан Алимов, Жакут Сыдыков, Ильяс Агыбай уулу, Болсунбек Саткеев боорду эзген тамашалары менен кечинин көркүнө көп кошушту. Анда элди кыраан катхыркка бөлүгөн айрым сатираларга назарыңызды буралы. Так биз Настустан чыгып калдык. Чыгып калганда шаршаны ушундай карачу, дээр кишинде бир көзү өйдө, бир көзү дүй болуп калчу. Ошентип карап туруп эле бакырды. Эй, каяктандын оозу курайын, каяктан келген шүкшүксүң я деп. Десе эле Токтогулдан, Токтогулдан деп өйдү. Эмне Токтогулдан Асанкул менен Келдибекти туурасың деп жиберди сени деп. Десе, жок, бул пародия, пародия. Пародиянын атасына өзү курайын деп эле бакырса ыйлап ийип атпайбы? Экинчиси да жүрөт. Мындайды. Берки чыгат. Мындай чыгат. Беркиниси да бар мында. Эң эле тазасы, эң эле красавчик, эң эле сулуусу Жаныбек Байкендин окутуусу. Батбакта жатса менен бир аксакал киши келип калды, 80'ден өтүп калган ата экен. Ал келип калгандан кийин мен сестра эшитип келип, ата чечилериңиз деп калдым. Атам да чечинип атат, мен биякта жатам, эми кыла турган ишим жок болсо карап жатам, мен башка иши болсо караганда ушундай болот окшобойм деп карап жатам. Аксакал чечилип бүттү, кечирип коесуздар. Аксакалдын ордуна бир мурда жеңеси жаткан экен, колготкасын унутуп кеттим да. Аксакалыбыз чечилип бүттү дагы, баягы колготканы колуна карап алып карап турду. Ал киши ойлоду да, баттак болбошун үчүн кийип жатыш керек экен. Алды да шашпай кийип ачты. Отуруп алды. Мен унчукай ар жакта карап көрүп жатам. Шашпай кийди дагы төшүнө чейин чоюп туруп жатып. Мен сестра кыз кирип келди да түшүнбөй калып эшикке чыгып калды. Эки жолу кирип, эки жолу чыгып кетти. Кайра келди да унчукпай тез эле жаанбай чыгып кетти. Мен биякты карап күлүп жатам, кыйратып койбосун. Стенаны карап. Өзүм биринчи жолу барсам бакта билем анан. Ар жакты карап күлүп жатып ичинен ойлондум. Мен эмне күлүп атам? Балким процедура өзү ушундай. Турдум да калпак кийдим да. Мен могу калпак менен Россияга барсам, тигил Свердловский шаарында ал Екатеринбург деп коет экен. Аэропортто жүрсөм, мени көрүп калышып, орустун таксистери аэропортто. О, что за народ? Что за головной убор? Это кыргызский колпак деп. Десем, ты земляк, ты дай нам, мы это примерин деп калды. Бир койсом бирин бири сүрөткө тартышып, ырсаңдашып күлүшүп, акырында күрөшү келип атты. Земляк, ты мне подари, я в нем буду ходить в баню, дейт. Мен жиним келип кетти. У нас кыргызы головной убор не дарят, который носит. Я тебе лучше носки подарю, дейт. Өзгө ят болуп калды, кийин Владивосток жакка барсам, ал жерде Уссурийский деген шаарда жалаң Кытайлар соода кылат экен, мени көрүп калышып базарда. Мен кыйынчып жүрсөм, шуркап келишип сүрөткө тартышып Кытайлар. Кошулуп сүрөткө түшүшүп, анда коронавирус жок. Ты анан удобрядуа деди. Э, булар эмне деп атат десем, очень красиво деп атышаттар. Кыскасы, биздин калпак, кыргыздын калпагы
bir yarım yani 150 milyon Орысқа 1,5 миллиард Қытайға жағып отыр. Құрметті мекендестер, қалпаңыздар машығыңыздан түшпесін. Апаларға кім қанағы шығарған? Бөт шығарған, бөт бар апа деп ұрдап келген. Мына алтын апа, мен дүйнені апам менен таныған апа, кен қайда мен қайда апа жан дүрттігім бе. Мына күлшігіт та жазған тұрау. Бұл құрғалғансы, бұл да жазған. Апам менен сұлу қылып түрігім бе. Күскүдөн көрөлүк болсо керек өзүн негизинен апа жөнүндө да алган иши жок экен. Апалар бактылуу болуңуздар. Менин кейигеним атага эч ким кылбайт экен. Баягы ата барбай, атагыр жазбайт кенешин. Ата жөндөр бар. Бүт апага бир неме десеңер Самара Каримова дешет. Ал кыз бала да туугандар туура түшүнгүлө. Мен эркектерди айтып атам, кыз бала ушундай болот. Кыз бала ар бир кыз менин атам бүткүл адамдардын лидери деп эсептейт. Же жалганбы туугандар? Кыз менен атанын сүйүүсү. Ар бир бойго жеткен кыз менин өмүрлүк жолдошум атамдай болсо экен деп дуа кылат экен. Же жалганбы туугандар? Мына кыз менен. Мен эркек балдарды айтып атам, эркек балдар атабызды ойлобойт экенбиз, эстебейт да экенбиз. Атабыз деле эркекте, ал деле биз менен иши жок, жүрө берет экен өзү менен өзү ушундай экен да. Анан катып бир жазабыз. Мен туугандар эч жер таппай койдум, бирок бир таптым. Мына улуулардын замандашы болгон Өсөр Козиев деген агамдын бири бар экен э. Кудайга шүгүр, ошол бар экен, шүгүр десең болот деп, ошол бар экен. Бирилер бар экен, бирок жаккан жок мага. Бир да сөзүн оңдогон жокмун. Билесиздер, минтет го. Минтет сөзү. Эртеден кечке жумуштан келбем. Эл үчүн иштеп, тамакта жебем. Бит бакшы тамай. Бирил атага ырчы салды ачка жүрөтко келсин. Справочный бюро сұрап білу жайға бір байкеріз звонит етіп барды. Алло! Кешіліп барасың бұл құмырғызып барғанымыз үшін. Нұрағыз, сентрдегі магазин қачан ашына? Байке саат 9-да ашына, деме 6 орды, дағы 3 саат қалды. Ана пазар жоқ деп телефонды қойып қойып, дағы 1 сааттан келді, ұшыл байкеріз Екен, мұрынғыдан мұндағы татты болып болған еді. Алло! Мазарин қашан ашына? Байке саат 7 болды, 9-да шығады, дағы 2 саат қалды, мен арақ керек, арақ та ұрладан бізді, арақ тығылы бата. Закстан үстінде өзім мен, Закстан сөйдім. А бұл болса сізге не керек болды? Ұшын магазинден шығып кетсе керек болды. Жаныбек Алыкуловдун жаркын элесине арналган кечиге кыргыз эстрадасынын аттуу баштоочулары да келишти. Алтынай Нарбаева, Кубик Калыков, Абидин Темиров, Музаман Тобо, Гүлнур Сатылганова, Гүлжигит Сатыбеков жана башкалар ырырдашты. Барган жеринде ушул жигит осуна түшүрчүмөс. Балам бүгүн бул жакта футбол ойноп атат, бүгүн бул жакта деп. Анан манасты билмедим деп койчу. Шоп, шын айтып көрөй деген. Мен нәпірді сәйден атқан. Айты. Испана дегендеріңіз бар ба? Ошо күндіше, басқарышын артаған әрдел болды. Мисалы... Башқа, мисал, кентрафыр да зағандай болды. Ған сен турайсында. Кентрафыр ба? Да. Мұнда болды. Филармония, оркестр. Оркестр. Гүлжігіт Сатыбеков, Испана. Атқарушы, Қырғыз Республикасының ел артисті Керим Турапов. Андан соң биз сахна артына өтүп, кечинин конокторуна микрофон сунуп, Жаныбек Алыкуловду уралуу эскерүүсүн уктук. Мына бир 10 жылдан ашык агай алып жүрдү. Мен концертимде, жеке концертимде ар дайым түштүк, түндүк болобу, кайсы чакырсак дагы агай мени алып жүрдү. Анан күндөрдүн биринде айтты, Алтынай, мен да карып келе жатам. Анан мен карып калсам, пенсияга чыгып кеткенимде, анан мен балам Манас алып жүрсүн сени деп ошентип айтып калды. Анан
балам өсүп келе жатып. Анан ошол сөз айтылгандан кийин эле бир 3-4 айдан бул бойл агай бул дүйнө менен кош айтышып кетти. Мен дагы эл катары аябай жүрөгүм ооруду, барып ушу узат усунда болуп, азыр жеңимдер менен, манастар менен тыгыз байланыштабыз. Азыркы мезгилде манас алып барып жатат менин концертимди. Керез деген керез. Мен Жанбек дегенде кыргыз эстрадасынын ушу разговорный жанрдын жаңы агымынын башаты дейм да. Себеби мисалы үчүн интермедия ойнош бул башка нерсе. А Жанбек бул интермедияны көп ойнобогон. Өзү жалгыз турганда мындай өзүн эркин сезген ар кандай материалды бир өтө жогорку деңгээлде, саясий деңгээлде орус тилинде өтө таза мындай көрүүчүгө жеткизе турган ушундай бир куудул болчу да. Өзү аябай баягы орусча айтканда грамотный киши эле да. Мектепте бизде Токтоолор районунда орус мектепте литература сабагынан өзү сабак берчү, мугалим болгон. Андан кийин пионер вожатый болуп, дом пионеровдо пионер вожатый болуп иштеп жүргөн кезинде көрүп жүрчүмүн. Анан ошол кезде эле мен бир жолу мектептен кетип баратып, анан бир короодо бирөөлөрдүн үйүндө той болуп атыптыр да, музыка чыгып. Анан кимде бирөө ырдап атат, жана сары жалбырактар шаар үстүндө калкыйт деген ырды бирөө ырдап атат. Анан мага кызык болуп, ким ырдап атат экен деп, мен ошондо менимче бир 9-10 классты окусам керек эле. Анан карасам ошол Жанбек агай жаш кезинде ошол тойдун алып баруучусу болуп ошондо эле анан ырдап атыптыр да. Андан кийин анан ошол Минкал ансамблинен таанышып калдык. Анан аябай жакшы байке болчу, мага көп акыл кеңештерин айтып жүрдү. Андан кийин Кудулдар театрында чогуу иштештик. Негизи өзү шайыр, ачык, анан өзүнүн юморлору дагы, тамашалары дагы мындай бир курч тамашаларды айтат эле да. Атам 60 чыкмак эгерде аман болсо, бул жака атамдын сахналаш замандаштары, достору келип эскерип атышат. Концерт жогорку деңгээлде өтүп атат, элдерге да жагып атат. Буюрса аншлаг болуп атат концерт. Билеттер дагы калбай калды. Бул атамдын пейили, атам адамгерчиликтүү, ак көңүл, боорукер адам болчу да. Ошого жараша элдер келип отурушат. 3 саатка чукулуу бакытка созулган концерт сюрприздерге бай болду. Анда Куудулдун классташтары Токтогулда Жаныбек Алыкулов окуган мектептин окуучуларына анын атындагы стипендия түзүшкөнүн айтса, Куудул Борончу Кудайбергенов Жаныбек Алыкуловдун портретин Алыкуловдордун үй бүлөсүнө белек кылды. Токтогул районунун Жомарт Бокомбаев атындагы орто мектебинин 77 жылкы бүтүрүүчүлөрү классташыбыз Жаныбек Алыкуловдун кыргыз маданиятына сиңирген эмгегин баалап, ошонун ичинде курбу классташтары менен чогуу өсүп, бактылуу көзүрмөндөрдү, курбулук таптуу сезимдерди тартуулагандыгы үчүн жана таланттуу окуучуларды колдоо максатында өзү бүтүргөн Жомарт Бокомбаев орто мектебинин окуучуларына атайын жылда берилүүчү стипендияны жарыялайт. Кечинин соңунда Жаныбек Алыкуловдун жубайы Азиза Анарбаева сахнага чыгып, биздин махабаттын символу эле деп Тоонун кечи деген аталыштагы чыгарма аткарды. Андан соң Куудулдун уулу Манас Алыкулов атамдын көзү тирүү болгондо биздин ийгиликтерибизди көрүп неберелерин эзилип эркелетет эле деп элге Куудулдун уул кыз неберелеринин сүрөттөрүн көрсөтүп көпчүлүктүн көзүнө жаш алдырды. Азыр мен бүткөндөр менен караштыра кетейин, атам ушун баарын көрүп кетсе жакшы болот эле. Биз 6 бүтүганбыз. Бул биздин эжекебиз, эң улуу ата жан. Бул атамдын улуу небереси Рамиль. Бул менин агам Алмаз Алыкулов.
Бұл үйбілесі, екейдің сұзы Мағашар Султан, Жылыз Женен. Бұл ұландан кейін Нұржамалы Джем Азамат Честер. Анын Ширин қыздары, атамышылар көрсі өзілмек, еркелетмек қызы. Ламет бұл біздің байкеріз, келечектегі министр аборонның болчат осыңыздар болып. Үйбілесі, менің тойым, ұшыл тойды атам көріп кетсе олмақ. Бұл атам ауқшыр, немересі мұрды қарасын ауқшыр. Бұл атам ауқшыр. Көрсі әзілмек әйе бәлші. Атамды неңелі сұл оласы мен шықтым. Бұл осы ең көкіріп, жақшы көрген күлжігі. Әйе бай жақшы көрші, мейлімен төкші, ішемші. Ұшыл күлжігіттің егіліктерін атам көрмесе дәрі, сіздер ұшыл егілікті көр көріңіздер. Жашуының көркі аялза. Бар болыңыздар, айындар, дәбірет келе жақтан майрамыңыздар менен. Бүгінгі концерт көзі өтіп кеткен Қуудул Жәнібек Алықұловдың жарқын елесіне арналғаны менен концерттен өзгөчө өмүргө жашоого болгон сүйүү жүттанып турду десек болот. Себеп дегенде анын артында анын талантын улайчу, анын атын эч качан унутулгус кылып сактап калчу уулдар өсүп келе жатыптыр.